Жең кыскара көнөң жокпу? Жок эле. Ушундай айылдык кебетең менен кантип барам мен сени менен? Дагы эмне болуп кетти экөөңөргө? Мам, мен Жора менен барбайм. Карачы кебетесин, кичине современный кийинбейби? Жакшынакай эле болуп турбайбы, Мадина. Бөйрөктөн шыйрак чыгарбай жөн, жакшынакай болуп турат, жөнөгүлө. Актриса Ырыс Жоомартова көз жумду. Белгилүү актриса, режиссер Ырыс Жоомартова 60 жаш курагында дүйнө салды. Бул тууралуу Музыка каналы актрисанын жакын санаалаштарына таянып жазды. Маалыматка ылайык, актриса акыркы күндөрү Москвада дарыланып жаткан. Каналыбыздын жалпы эмгек жамааты актрисанын жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Чөнтөктөн айфон уурдап кеткен деп кармалды. Бишкектеги коомдук транспорттон өспүрүм кыз 125 000 сомго алган iPhone 15 Pro Max үлгүсүндөгү телефонун алдырып жиберген. Окуя 9-декабрь күнү эртең менен болгон. Милицияга жабырлануучунун эжеси кайрылган. Натыйжада шектүү катары мурда бир нече ирет соттолгон 25 жаштагы кыз кармалган. Тергөө уланууда.